27 майда мурдағы премьер-министр Мухаммед Қалый Абылғазиев қысқа емгек үлгісіне чығып, мұның себебін радио жүштық бойынша тергөнің қалысы өтіші үшін деп түшіндірген. Бірақ қызматына қайтпай тұрып, кету арызын алып келіп, радио жүштықтың сатуда еш қандай гүнесі жоқ екендігін білдірген. Қоқсық болып қалды байке. Абылғазиевтің дәлі осындай. Мұны жаңағы частота бойынша сатып жібердің деп гүнелешті ғой депутаттар. Гүнөлі көніменен бұл мойнын алған жоқ, мен таза іштедім деп атады. Бұл ұшы таза іштеген бойдан қалаттағы ертеңіле дағы бір депутат бол, қаршы мүмкін жоғарқы кенешке, ал ұшыға дайырдан атады. Қырғызстанда ұшындайда. Бұға қырата анын айтқандарын түгіндіп, Жанара Қаев қайсы ұчырда бұл бұсын дәлелді бере тұрғандығын кече күні білдірді. Мен өткенде премьер-министрге Қазақстандан Билайындың жанағындай олигархтар келіп кабинетіне кірген десем, өкімет қалып айтып жауап берді. Жоқ, келген емес, кірген деп. Кірген. Мен мұны қайсыл жерде болбасын, тасықта берем. Теректің башы қимылдап айтқа жана шамал болбаса. Ошон үшін бірдемесі бар да, жанында бажаларын ап келе қойып атады, туғандарын ап келе қойып атады, аны қойып атасыңар, бірле туғанның бір айда ле 300 мың сомға чейін айлықтар бар екен. Бұл емі коррупцияда. Аларыда өргөгө кеткен Абылғазиевтин жыштық сату бойынша иши менен эч кандай тергөөгө барган эмес азырынча бул коррупциялык жагдай Абылғазиевтин аралашпаганмын деген актануусу менен гана токтоп турат. Абылғазиев азыр тергөөгө келдиби? Урматтуу депутат, бул боюнча военный прокуратура ишти козгогон. Полностью дело производства, судебное уголовное дело находится в производстве военной прокуратуры. Біздің қызматкерлер составы следственной группы. Эми Абылғазиев аталған айып толыр бойынша жоуап беру жағын отта қалбашы керек деген пикерлер күчінді тұрады. Жыштық сатуда қылмыш іші қозғалып деген имиштер тарап, егерде айыптоо болса, мыйзам алдында жоуап беру керек дешет. Анткени буга чейинки өкмөт башчылардын кыңыр иштери сыяктуу кымырылган жагдайлар көмүскөдө қалбашы керек деген негизде. Кетирген жана миллиардтаган зыянды өлкөгө келтирип атат. Бирок ошол бизге алардын түрмөгө түшүп отуруп калганынан бизге пайда жок. Мамлекетке ошол нерсени эселентип кайтарыш керек. Кайсыл тармактан урдалса, кайсыл тармакка зыян келтирсе, ошол тармакка кайра салып, ошол тармакты кайра өнүктүрсө, ошондо бир результат болмок да. Мурдагы өкмөт башчы менен эң көп убакыт иштеген 6-чы чакырылыштын депутаттары бул жагдайды көз жазымда калтырбо зарылдыгы бар. Эгерде парламентте көтөрүлүп, анын моралдык жана укуктук жоопкерчилигин талап кылбаса, Абылғазиев шайлоодо кайра кызматка аттанып келүүсүнө шектенбеси дагы болот дешет. Булар ар түрдүү шылтоо менен кайра эле мына күздө бир партиянын тизмесинде курамында кайра депутат болуп келсе биз эч буга таң калбашыбыз керек да. Себеби эмне мындай нерселер болуп эле келип атпайбы? Кыргызстан эгемендик алгандан бери 31-чи өкмөт башчы менен иштөөгө киришти. Мурда болгон премьер-министр Жантөрө Сатыбалдиев азыр жасаган иштери боюнча айыпталып, абакта отурат. Анын бошогон ордуна келген Жомарт Отурбаев бир жылда кызмат өтүп, салыштырмалуу коррупцияга аралашпагандыгы айтылып жүрөт. Ал катардагы өкмөттүн тизгинин кармаган Өмүрбек Бабанов ири бага татыган белек алгандыгы үчүн кызматтан кол жууган. Темир Сариев Балыкчы Тамчы Чолпон Ата корумду жолун салуу боюнча тендер өткөрүүдө Али Шемдике баргандыгы айтылып, кызматын таштап кетүүгө аргасыз болгон. Гүлшайыр Талантбек кызы, Бахтияр Асылбек улы, 7-канал, Ош.